Россия Кыргызстандын товар алмашуудагы маанилүү өнөктөшө. Анткени кийим-кече, тамак-аш, айыл чарба өсүмдүктөрүнүн басымдуусун дал ушул өлкөгө экспорттойт. Ошол эле учурда импорттун көлөмү да чоң. Ишкерлердин айтымында акыркы учурларда эки тараптуу кызматташууда айрым тоскоолдуктар чечилбей, кыйынчылыктар жаралууда. Негизи биздин Кыргызстан менен Орусиянын ортосундагы экономикалык байланыш аябай эле чоң мааниге ээ да. Көлөм жагынан алып караганда 30-40% көлөмдө эң азынан түзөт десек болот. Бирок ошол учурда акыркы жылдардан бери эмнегедир ошол байланышыбыз жакшы болбой жатат. Казакстан чек арасынан өтүү маселеси бар, соода сатыкта болсо, мына текстиль алып барып ташып сатууда. Ошол эле биз ИИП алкагына киргенден кийин кээ бир бажыдагы төлөмдөрдөн же болбосо бажыдагы мыйзамдар өзгөргөнүнө байланыштуу дагы оордошуп кеткен да. Бул жааттагы кемчиликтерди жоюу өлкө башчынын Россияга болгон иш сапарынын алкагындагы бизнес форумда талкууланат. Анда энергетика, айыл чарба, тоо-кен тармактарына багытталган 21 инвестициялык долбоор каралат. Иш чарага аталган өлкөнүн 20-дан ашуун ири компаниясы катышары күтүлүүдө. Бул энергетика тармагында, ошондой эле айыл чарба тармагында, тоо-кен тармагында жана өндүрүш тармактарындагы эң бир чоң долбоорлор. Мисалы үчүн бул жана Камбарат АГС, же Казарман АГС, Сусамыр көкөмерин АГС-тери. Ошондой эле бизде Кыргыз Республикасынын территориясында жана чоң индустриалдык парктарды сала турчу долбоорлор. 24-25 февралда өлкө башчы Садыр Жапаров мамлекет башчысы катары алгачкы чет элдик иш сапары менен Россия Федерациясына барат. Анын президенти Владимир Путин менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт. Мамлекет башчылары стратегиялык өнөктөштүктү өнүктүрүү жана ар тараптуу кеңейтүү жолдорун талкуулашмакчы. Мамлекет башчылары эки тараптуу кызматташтыктын бир катар актуалдуу маселелерин, ошондой эле өз ара натыйжалуу аракеттенүү жолдорун талкуулашат. Мындан тышкары Россиянын ишкерлер чөйрөсү менен барлашуусу, ошондой эле мекендештер жана Россияда окуган кыргызстандык студенттер менен жолугушуусу өтөт. Ошондой эле иш сапардын жүрүшүндө өлкө башчы Россия Федерациясынын өкмөтүнүн төрагасы Михаил Мишустин, Федерация кеңешинин төрайымы Валентина Матвиенко жана мамлекеттик дууманын төрагасы Вячеслав Володин менен эки тараптуу жолугушууларды өткөрөт. Атабек Баймурзаев жана Дилабек Бакир уулу, ЛТР, Бишкек шаары.